Жана менин классташтарым. Мен экинчи В класста окуймун. Менин атым Саданова Айбике. Бүгүнкү тема: баарын жеп койдук. Торопойдун бүгүн туулган күнү. Досторум, туулган күнүмө сөзсүз келгиле. Бүгүн Торопойдун туулган күнү. Достору ага белек даярдамай болушту. Шык шык коён сабиз жулуп жатты. Эки сабиз ой, таттуу болсо керек, бирин жеп көрсөмбү? Ой, эми эмне кылам, баарын жеп салбадымбы? Кырс кырс маймыл дарактан банан үзүп жүрдү. Үч банан ой, таттуу болсо керек, бирди жеп көрсөмбү? Ой, эми эмне кылам, баарын жеп салбадымбы? Шап шуп мышык суудан балык кармап жүрдү. Төрт балык ой, даамдуу болсо керек, бирди жеп көрсөмбү? Ой, эми эмне кылам, баарын жеп салбадымбы? Эмнеге эч ким келбей жатат? Торопой, туулган күнүң менен! Биз баардыгыбыз бирге чоң торт жасадык. Ой, таттуу болсо керек, бирди жеп көрсөмбү? Торопой бир эле сугунуп койсо, ой, эми эмне кылам, баарын жеп салбадымбы? Торопой себетке алма салып жатты. Бир, эки, үч, төрт, беш. Коён, маймыл, мышык, тыйын, чычкан жешиптир алманы. Калган алманы чычкан жептир. Себетте канча алма калды? Калбай калды. Мен бүгүнкү темадан нөлдү үйрөндүм.